Санта Фе 2020, 2.4 бензин. Так, полный комплектация. Машинанын алды жактары таза. 78 400 миль, стартовый баасы 26 000 дирхам. Так, көрүңүздөр, машинанын алды жагында увлажнение жок. Фаралары бүтүн, титановый диска, Мишлин шина. Бесключевой доступ, датчик БСМ, резиновый руль, линияны кармайт, датчик слепых зона бар. Бир ключтө электропривод, кожаный сиденьяда, подогрев сиденья, монитор, 78 400 миль. Оң жак штора менен бир боковой сиденьядан airbag чыккан. Арзан вариант экен. Стикер боюнча 2019. Жакшы бага алыш керек экен, муну жасаш керек экен. Мына Carfax, задний крыло, бир бампер, плафондор алынат. Ходовой часть жасалат. Kia Telluride 2022, 3.8 объем. Так, 44 500 миль, стартовый баасы 32 000 дирхам. Примерно канча болуп калат? 7000, 8800 доллар. Так, повреждение бир бампер коебуз. Решетка таза, крыло алмашат и ходовой часть. Шассиге удар өткөн эмес. Бесключевой доступ бар, жаңы логодо Kia. Airbag руль менен буттан, боковой сиденье и шторадан чыккан. Автомат коробка, чоң монитор, кожаный сиденьеда, жети орунду. Carfax'ын ушул жерден бир текшерип көрөсүздөр. 2022, сентябрь, жылдын аягы экен. Передний приводда, жети орунду Telluride. Lexus RX 450 гибрид. Так, 53 800 миль менен стартовый баасы 52 000 дирхам. Примерно 14 200 доллардын айланасы. Белый жемчуг түс. Так, поврежденияга келе турган болсок, задний крыло краска болот, алдыңкы эшиги менен бир крыло алмашат. Так, алды жагынан фара коюш керек и бампер алабыз. Задний вид коюш керек экен. Салонго келе турган болсок, камера 360 бар, электробагажник, дерево, airbag. Airbagтар иштеген, полный восстановить этип беребиз. Люк бар, только пассажир жак гана таза экен. Подогрев обдув сидений, push start, чоң монитор бар. Так, стикер боюнча 2019, 8-ай, Carfax'ына бир текшерип көрөсүздөр. 136 лот номерде ойнолот. Toyota 4Runner 2022, таза limited комплектация, 4 объемдо, 42 130 миль жүргөн, 4 ВД. Көрүңүздөр, туугандар. Дискаларды байкаңыздар. Хром мушкаларда, ушундай коричневый кожаный салон, перфорация менен. Машина 5 орунду. Аркасында резиновый ковриктер бар экен. Бесключевой доступ, повторитель, поворотник, память сиденья, камера 360, кожаный рульда, электропривод, кожаный сиденье. Дерево, подогрев, обдув сидений, push start, монитор. Так, салон таптаза боюнча, airbag оң жак шторадан чыгыптыр. Люк бар, стикер боюнча 2021, биринчи ай, Carfax'ына бир текшерип көрөсүздөр. Основной airbagтары таза. Повреждение келе турган болсок, машинанын алды жагынан бир бампер коюп экенбиз. Фарасы бүтүн, сол жак фарасы. Оң жактан бир фара алабыз. Крыло жасалат и ходовой часть. Мына ушул жерде бампер усилительный учу эзилиптир. Ушул жерден, мына ушул жерден чечилип алынат, алмашат. Радиатор саппорт тоже жасалат. Так, бул жагынан задний эшик менен бир крыло жасалат экен. Так, стартовый баасын 59 000 дирхам койгон, примерно 16 000 доллардын айланасы, 16 000 долларга жакын. Жакшы бага алып жасасак болот, туугандар. Limited комплектация, мына таза лимитедтер редко келет, көбүнчө SR5 премиумдарды limited кылып жасап келет. Так, бул таза лимитедтен, 360 камерасы менен. Toyota Tundra, комплектация TRD, 2023, 3.5 объем. Так, бул жака SR5 деп коюптур. 16 15 600 миль. Стартовый баасы 79 000 дирхам. Так, комплект бампер коебуз алдынан. Фаралары бүтүн. Так, TRD диска. Лобовой стекло таза. Бесключевой доступ бар. Салонго келсек, мына ушундай. Кожаный салон, серый, перфорация менен, кожаный руль, Дистроник линияны кармайт, подогрев руля, спящий мотор бар, чоң монитор. Так, автомат коробка, подогрев сиденья, старт стопту. Бир да airbag чыккан эмес, салону таза экен. Комплектация дагы жакшы, стикер боюнча 2023. Карфаксына бир текшерип көрөсүздөр. Машинанын арка жактарында вложение жок. 4 ВД, Toyota Tundra. Toyota Camry 2019, комплектация SE, 2.5, 96 000 миль. Так, 29 000 дирхам стартовый баасы. Ак түс. Алды жагынан бир бампер коебуз, фара коюш керек, бул жагынан эки крыло коюш керек. Так, жестянка жумуштары жок экен. Бул жагында задний видте ручка коюш керек. Салонго келсек, кожа, кожаный руль, лепесток бар. Так, airbag чыккан эмес. ВИНди ушул жерден көрүп туруп байланыша бересиздер. Бүгүнкү аукцион ойнолот. Лобовой стекло оригинал, трещина жок. Арка жактары машина калды. Аккорд 1.5 турбина. Так, крышка багажникада өзүн жасалат. 46 900 миль менен 19 000 дирхам стартовый баасы. 5100 доллар. Карфакстын ушул бир эшик, эки эшик алмашат, пустой. Передний крылону да алмаштырыш керек. Так, алды жактары таза, моторго эч кандай удар болгон эмес. Титановый дискада, базовый комплектация. Штатный монитор, старт стоп, airbag, оң жак штора менен бир боковой сиденьеден чыккан. Основной airbagтары таза. Стикер боюнча 2023 ай. Карфаксына бир текшерип көрөсүздөр. Япошка, 1.5 турбина, Honda Accord. Дагы бир Toyota Highlander 2019, 3.5 объем, 6 цилиндр. Так, комплектация LE, 94 300 миль менен стартовый баасы 9900 доллар. Машинанын оң капталы вложение жок, алды жактары дагы фара бүтүн. Эки фара тең бүтүн, бамперлери таза. Так, Carfax мына ушул задний бир эшик экен, пустой эшик алмашат. Задний крыло. Ходовой частын жасайбыз. Airbag сол жак бир шторадан чыгыптыр, калган airbagтары таза. Базовый комплектация, жети орундуу, стикер боюнча 2019, экинчи ай, американец. Машина арка жактарында положение жок. Toyota Sienna 2023. Так, 65 000 дирхам стартовый баасы, 17 700 доллар. Так, крыло менен бир эшик алмашат, задний вид коюш керек. Фаралары бүтүн. 2.5 гибрид. Так, бесключевой доступ бар. Электропривод кожаный сиденье, кожаный рульда. Монитор, автомат коробка, пуш стартта, подогрев сиденья бар. Airbag оң жак штора менен бир эки боковой сиденье чыккан. Капитанский сиденье, үчүнчү ряд бар. Салондору таза. Көрүңүздөр, кимге кызык болсо, байланыша бересиздер. Lexus NX 2019, двухлитровый турбина мотор, 62 800 миль. Стартовый баасы 42 000 дирхам, примерно 11 400 доллардын айланасы. Повреждение кире турган болсок, передний бампер алабыз, фара менен кошо, эки фара. Так, бампер, усилитель, шассиге удар өткөн эмес. Асты жактары, радиаторларын текшеребиз, капот, крыло жасалат, титановый диска, шинанын состояниясы жакшы, лобовой стеклодо трещина жок. Так, төрт эшикте бесключевой доступ бар, датчик слепых зон. Так, электробагажник, раздатка бар, машина 4 ВД, кожаный рульда, лепесток бар, двухцветный ушундай перфорация менен кожаный салон, люк бар, подогрев обдув сидений, пуш старт, автомат коробка. Так, машинада airbagтар чыкпаптыр, полностью таза экен. Стикер боюнча 2019, үчүнчү ай. Карфаксына бир текшерип көрөсүздөр. 118-лот номерде ойнолот, оюндун акыркы жагы. Так, машинанын арка жактарында вложение жок. 4 ВД NX, кимге кызык боло турган болсо, байланышыңыздар.